керектер жарагына жарай турган көп тыйын тупыр таап алат экен нарын районунун камчаткасы атыккан шоро айылынын тургуну айылчык карыпаевдин кичи мекенине дегеле мүнөздүү эмес валерияна өсүмдүгүн айдоо демилгеси айылдаштардын колдоосуна арзыды антсе да тажрыйба ретіндегі бул жумуштар жыйырма беш жерде жүргүзүлүп бүгүнкү күндө отургузулган он жети миң түптүн токсон пайызы кадыресе өсүүдө мунун пайдасы аябай кирешелүү экен муну япониядан заказ бол айдатып атыптыр ошондуктан ушул алып келип бир баштап көрөлү иш баштап көрөлү элибизге бир жакырчылыктан чыгуунун бир жолу болуп калаар деген изги тилек менен ушул алып келдик көлдөн алыстыгына бара караколдон алып алып чынында эле жалпы теңир тоолуктар үчүн жаңылык катары эсептелген валериянын тамырынын бир килограммы 200 жүз сомго бааланарын көңүлгө түйсөк шоролуктар күзүндө ушундан эле бир жарым миллион сом таза киреше табышары айдан ачык бир эле шоро эмес бүтүндөй нарын үшін жаңып жатқан мынау мына валериан өсімдігі өсүмдүгү кыргызчасы мышык тамыр екен медицинада миңдин бири ә, мындан жасалған ә, дары көбінесе жүрек ә, ауруларына өті пайдалы Аталған өсімдікті өзіне таңдық 5 сотық бақшасын айдаған айдаган арстанбек ыбышевдин айтымында муну багып өстүрүү деле түк айырмаланбайт суғарып отоп түптеп тұру зарыл эгер ушулардын барсы кечиктирилбесе мээнет текке кетпей бір түбдүн тамыры эле бир килограммга жетет ал жанадағы 5 айылдашы учурда чарчо эмне экенин билишпейт эки жарым миң туп валерияныка айдадык эксперимент қатары ушу кичирээктен айдап көріп көрөлү дедик да мындай отоп түптөгөн эле болбосо анан суу кичине көбүрөөк талап кылат суу тартыш ошол суу болсо муну көбөйтүп аайдасак жакшы эле болчу да экен да мындай жанагы тамчылатма сыяктуу кылып эметсекпи деп бочкаларды алып келип койгонбуз эми буюруса суу жетишпей баратса ошону менен пайдаланабыз да анан сугат суусу дагы тартыш саат менен сугарабыз элибиздин колдоосу менен ушул жогору жакта ушул биздин ак суу деген чыкпай жаткан бир ишке ашпай турган бир чоң булак бар ошол сай сорып кетет да ошонун эсебинен суугарабыз деп губернатор кийлигишип аким кийлигишип он эки жарым миллионго грант түзүлүп ошол ишке ашып атат кудай буюрса ошол маселе жоюлса он миллионуна материал келет эки жарым миллионуна болсо жумуш күчү бар ошол эл өзүбүз иштеп ошону орнотуп кудай буюрса сугат суусун жөнгө салабыз шородогудай эле аракеттер нарын районундагы дөбөлү айыл аймагында да жасалып андагылар дары чөптөрдү иштетүү менен алектенген органикалык аймак долбоору менен тыгыз кызматташыта натыйжада андагы эки жүз түтүндүн ар бирине валериянанын үрөнүн сатып алууларына кайтарымсыз жүз доллардан берилген эгер шоролуктардын быйылкы жаңылыгы текке кетпесе алар да аталган уюмга өнөктөш болууга ниеттенишүүдө ал эми өстүрүлгөндөрдү сатып өткөрүү боюнча ат башы районундагы дордой фарм фирмасы менен алдын ала келишимдер түзүлгөн бөлөкбай нурбек рахманов лтр нарын